Жарыя, жарыя! Мааткабыл уулу Шаршенбай ажы медресеси жаңы окуу жылына окуучуларды кабыл алууну жарыялайт. Окуу мөөнөтү 2 жыл. Биздин медреседе окуунун артыкчылыктары: үч тил окутулат: араб тили, англис тили жана түрк тили. Сапаттуу диний билим берилет. Алардын ичинен шарият илимдери, акыйда илимдери жана Куран илимдери. Медресе билиминин жанында мектеп программасы окутулат. Бүтүрүүчүлөргө 11-класстын аттестаты берилет. Жалпы республикалык тестирлөөгө даярдык жүргүзүлөт. Медреседе чет өлкөдө жана жергиликтүү окуу жайларда окуган жогорку квалификациялуу мугалимдер сабак берет. Класстары заманбап окуу куралдары менен жабдылган. Медреседе баардык шарттары менен жатаканалар, спорт залы, медпункт, ашкана, буфет, китепкана, башкалар бар. Окуучуларга үч маал ысык тамак берилет. Өздүк өнүктүрүү боюнча семинарлар, интеллектуалдык оюндар жана түрдүү спорттук, маданий иш чаралар өткөзүлүп турат. Бизден бүткөн окуучулар өлкөбүздүн жана чет өлкөдөгү түрдүү жогорку окуу жайларга тапшыруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. 9-классты ушул жылы бүтүргөн эркек балдар кабыл алуу сынагына катыша алышат. Андыктан шашылыңыздар, орундар чектелүү гана. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام.